Бул жылы Бишкек, Ош жана Манас шаарындагы ишкана мекемелердин кызматкерлери жаңы жылдык отуруштарды, корпоративдерди өткөрө албайт. Андан сырткары каражат чогултуп белек берүүгө да тыюу салынды. Эске салсак, өткөн жылы УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев социалдык тармактагы баракчасы аркылуу түз эфирге чыгып, мамлекеттик кызматкерлер үчүн өткөрүлүп келген жаңы жылдык кечелерди жана салют атуу салттарын кийинки жылдан тарта токтотуу зарылдыгын билдирген. Төрага бул иш-чарага кетчү чыгымдарды эсептеп, алардын ордуна муктаж жарандарга жардам көрсөтүү туура болоорун белгилеген. Андан сырткары, атайын кызматтын башчысы жаңы жыл майрамында мамлекеттик деңгээлдеги куттуктоолорго токтолуп, президенттин, министрлер кабинетинин башчысынын жана парламенттин төрагасынын куттуктоосу эле жетиштүү экенин айтып, жергиликтүү жетекчилерди маанисиз жана орунсуз кадамдарды жасоодон оолак болууга чакырган. Камчыбек Ташиевдин өткөн жылдагы кайрылуусун эске алган 3 чоң шаардын башчылары бул жылы бир катар чектөөлөрдү киргизип, жаңы жылга минималдуу каражат сарптоону туура көрүп отурушат. Учурда 3 шаарда тең борбордук аянтта балаттылар жасалгаланып, жаңы жылдык шаан шөкөткө даярдыктар кызуу жүрүүдө. Бирок саат чебеси 10-ду какканда бардык иш-чаралар жыйынтыкталат. Эмнеге бул жылы жаңы жылдык майрамдоого бир катар чектөөлөр кирди? Кесиптешим Акылай Карабаева кенен айтып берсин. Мамлекеттик органдардын жетекчилери эсиңерге келгиле. Корпоратив кече дегенди токтоткула. Пакет ташып кабинет по кабинет кыдырып аткан болсо ошол жерден жумушунан кетет айтып. Шаар мэриясы жана мэрия караган бардык мекеме ишканалар жаңы жылдык кечелери өткөрүлбөйт. Жаңы жылга саналуу күндөр калып, өлкө аймагында майрамдык балатыны орнотуу жана жасалгалоо иштери кызуу уланып жатат. Быйыл Борбор кала майрамдык даярдыкка алгачкылардан болуп старт берип, 20-ноябрда башкы балатыны орнотуу иштери башталды. Жаңы жылдык балатынын бийиктиги 32 метрде түзүп, электр энергияны үнөмдөгөн гирляндиялар менен кооздолот. Буга улай эле Бишкектин мэриясы жаңы жылда майрамдык кечелерди уюштурууга жана жетекчиликке белек берүүгө тыюу салып, мэр Айбек Жунушалиев катуу эскертүү берди. Ал мындай аракеттер кызматтык этикага туура келбей турганын белгилеп, талапты бузган кызматкерлерге чаралар көрүлө турганын эскертти. Бир нече жолу биз тапшырма бергенбиз. Ар бир жетекчиликке жеткирилген. Бул биринчисинен корпоратив боюнча. Баарын Ильяс Сексенбаевич көзөмөлгө алгыла. Контрольдық управление менен биз деген ошол корпоративтердин баарын акчаларды ашып ташып атса, ошол корпоративди керек болсо барып жанакындай соцучрежденияларга барып ошоктон өткөрсүн. Экинчиден, бүт жетекчилерге биз тыюу салганбыз. Бир нече жолу дагы айтылган. Мен жанагынтип пакет менен, корзина менен, ушул кабинет кыдырганды мен көрбөйм. Мэриядан эгер кайсы бир жетекчини муниципалдык ишкананы акимдер болобу, орун басарлары болобу, ушул жерден пакет ташып кабинет по кабинет кыдырып аткан болсо, ошол жерден жумушунан кетет айтып. Майрамдык камылга Ош шаарында дагы башталып, бийиктиги 30 метрди түзгөн башкы балатыны орнотуу иштери 80% аяктаган. Өткөн жылдан айырмаланып, быйыл балаты 2,5 метрлик кызыл түстөгү шаарчалар менен жасалууда. Негизинен жасалгаларда ошол чоң шариктердин бир 2,5 метрлик, 2 метрлик, анан 1,5 болуп ушинтип өдөө карап өсүп чыгат. Андан сырткары ошол жандыруу аземин дагы биз 14-15 коюп атабыз. Маалыматка ылайык, быйыл биринчи жолу борбордук аянтта муз үстүндө ойноого атайын аянтча даярдалат. Ошондой эле кооздолгон үйлөр, тамак аш сатыла турган жайлар, сүрөткө түшүү үчүн атайын зоналар, музыкалык оюн зооктор жана белек тапшыруу иш-чаралары уюштурулат. Бул иштерге байланыштуу мэриянын алдындагы Алымбек Датка көчөсүнөн Нургазиев көчөсүнө чейинки аралык унаа кыймылы үчүн убактылуу жабылды. Негизинен сахна ушул жерге коюлат, биз азыр турган жерге коюлат. Жылдан аркы бетке койчубуз. Бул жакта быйыл могу жерде бир чоң башня курулат да, атайын детский башня деп, мындай муз үй деп коебузбу, ушундай курулат. Ошол жерде дагы жаштарга, биздин ушу жаш муундарга сүрөткө түшкөнгө мүмкүнчүлүк жана атайын бизде биринчи жолу Ош шаарында 400 квадраттуу каток уюштурулду. Бул да ошол жеке ишкерлер менен, ушундай северный сияниялар менен сүйлөшүп, ушуларды бул жака подключать эттик. Белгилей кетсек, Ош шаарында жаңы жылдык жасалгалоого 3 миллион сомдун тегерегинде каражат бөлүнгөн. Андан сырткары колдоо көрсөткөн демөөрчүлөр бар экени айтылды. Ал арада Ош шаарынын мэриясы жаңы жылдык иш-чараларды өткөрүүгө чектөө киргизип, акча чогултууга тыюу салды.
Ош шаарындагы мамлекеттик жана муниципалдык мекемелерде жаңы жылдык кечелер болбойт. Ал ошо бекитилген токтомго ылайык биз дагы иш алып барабыз. Андан сырткары жаңы жылга карата биз жылдагыдан салыштырмалуу быйыл аябай чоң мындай жасалгалуу иштери жүргүзүлөт. Майрамдык иш-чараларга байланыштуу шаарларда жылдагыдан башкача ар кандай өзгөчөлүктөр жана өзгөрүүлөр кошулуп жатат. Андан Манас шаарындагы артта калбады. Алсак, жылда эркиндик аянтында орнотулуп келген балатынын орду алмашып, жаңы азаттык аянтына коюлуп жатат. Мындан сырткары ар кандай майрамдык иш-чаралар уюштурулуп, жалпысынан жергиликтүү бюджеттен 1 миллион сомдон ашык каражат бөлүнгөн. Манас шаарынын аймагында жаңы жылдык майрамды белгилөө максатында шаардын аймагында балаты орнотулуп, шаардын аймагында кооздоо иштери жүрүп жатат. Бул күндү өткөрүүгө иш-чара пландары түзүлгөн. Ал боюнча тиешелүү мекемелердин баардыгы иш жүргүзүп келишет. Манас шаары мэрияга караштуу мекеме ишканаларга корпоративдик кечелерди өткөрүүгө чектөө киргизгендердин сап башында турат. Шаар жетекчилиги бул чечим бюджеттик каражаттарды үнөмдөө жана ысырапкорчулуктун алдын алуу максатында кабыл алынганын билдирди. Мэрдин тапшырмасынын негизинде ысырапкорчулукту болтурбоо максатында жана шаардын аймагындагы тургундарга үлгү катары шаар администрациясы, шаар мэриясы жана мэрияга караган баардык мекеме ишканалар жаңы жылдык кечелерди өткөрбөө боюнча тапшырма алганбыз жана жаңы жылдык кечелер өткөрүлбөйт. Бул майрамды баарыбыз өзүбүздүн үй бүлө мүчөлөрүбүз менен үйдө майрамдоону пландап жатабыз. Бул тыюу бир гана ошол шаардык мэриянын мекемелерине гана тиешелүү. Ал эми шаардын тургундары жымжыртык мыйзамын эске алуу менен кечелерди өткөрүүгө болот деп эскертип кетем. Шаардык мэриялардын бул кадамына тургундар оң баасын берип, буга чейин мекеме ишканалардын жаңы жылдык отуруштарына мамлекеттик бюджеттен каражат бөлүнүп келгендиктен мындай чектөөлөр туура чечим болуп саналат дешет. Корпоратив деген бул тикелей эле мамлекеттин чөнтөгүнөн кетет да бул. Ишкананын чөнтөгүнөн кетет. Муну бул колдой турган демилге. Анан эми ошо демилгеге мына биринчилерден болуп биздин Манас шаарынын мэри баштап ошо неме кылган экен, буйруктар чыгарып. Бул абдан жакшы. Мына азыр Бишкектикте биздин Манастан кийин үлгү алыптыр. Анан бардык райондук шаарлар, райондун шаардын мэрлери, акимдери ушуну колдош керек. Анан жетекчилер болсо ишкана мекеме уюмдарды да колдош керек. Эске салсак, 2025 жылдын 1-январында УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев социалдык тармактардагы баракчасы аркылуу түз эфирге чыгып, мамлекеттик кызматкерлер үчүн өткөрүлүп келген жаңы жылдык кечелерди кийинки жылдан тарта токтотуу зарылдыгын билдирген. Ал бул иш-чараларга кетчү чыгымдарды эсептеп, алардын ордуна муктаж жарандарды турак жай менен камсыздоого багыттоо туура болорун белгилеген. Корпоратив кечелерди өткүзүү салты. Бүт мамлекеттик органдын кызматкерлер, бардык мамлекеттик органдар бирөө калбай корпоратив кечелерди өткүзүшөт. Мен бул боюнча мына улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинде тыюу салгам. Эч кандай корпоративди өткүзбөйсүңөр деп. Ал эми башка мамлекеттик органдарда бардык жерде өткүзүп атышат. Биздин мындай болжол менен эсептегенибиздин негизинде 1000ге жакын мамлекеттик, то есть корпоративдик кечелер өтөт экен мамлекеттик органдар тарабынан. 1000ге жакын. Ар бир ошол корпоратив кечелерде 50дөн 500ге чейин адамдар топтоп өткүзүп атышат. Бул деген эбегейсиз чоң чыгымдар болуп атат. Эң эле минималдуу түрдө алганда ошол бир корпоративке бир 10 000 доллардан акча кетсе, 1000 корпоратив өткүзүш үчүн 10 миллион доллар акча кетет экен. 10 миллион доллар акчага 50 000 доллардан бир квартира болсо, канча адамга? 200 адамга биз квартира алып берип коймокпуз. 200 муктаж болуп, кыйналып аткан адамдарга квартира алып берип коймокпуз. А биз эмне кылып атабыз? Биз бир күндө 3-4 саатта ичип, жеп, кусуп,
ошол акчанын баардыгын талаага таштап жок кылып кетип атабыз. Атайын кызматтын башчысы жаңы жыл майрамында мамлекеттик деңгээлдеги куттуктоолорго токтолуп, президенттин, министрлер кабинетинин башчысынын жана парламент төрагасынын куттуктоосу эле жетиштүү экенин белгилеген. Ал область жетекчилери, акимдер жана башка мамлекеттик органдардын жетекчилеринин жеке куттуктоолору маанисиз жана орунсуз экенин кошумчалаган. Акылай Карабаева, Күндеми жыйынтык программасы үчүн.